Урматтуджин, барыңыздарды көргөнүмө абдан кубанычтамын. Ыйык ишембе күнүңүздөр, Иса Теңирибиз баталасын. Өзгөчө жаштарга ысык саламамды айтам. Биз менен бирге болуңуздар жана Кудайымдын сөзүн угуңуздар. Бүгүнкү биздин темабыздын ой жүгүртүүнүн темасы, Кудайымдын сөзүнүн темасы бул кулчулук деп аталат. Биз кул дегенде эмнени ойлойбуз? Балким сиздер эсиңерге келеттир. Талаада илгерки замандарда талаада иштеп жаткан кулдар. Же балким сиздер көргөндүрсүздөр чоң таштарды жылдырып аткан кулдар пирамида салып жаткан кезин. Чындыгында тарыхта ар кандай архитектуралык үйлөр, архитектуралык калдыктар, тарыхый мурастардын бардыгы тең кулдардын кол менен салынган. Биз билебиз, кулчулук тарыхта болуп келген. 1865 жылы 6 декабр күнү кулчулук жоюлган экен, расмий түрдө. Ошол кол коюлууда, ошол келишимде көптөгөндөр сүйүнүп калган. Бул Америкада болгон окуя. Бирок эң кызыктуусу 36 штаттын ичинен 27'си гана ошого кол коюп, ошол келишимге макул болушкан. Бирок мени эң таң калдырган акыркы штат Миссисипи деген штат Америкада 1995 жылы гана ошол келишимге кол коюп отурушат. Бул кандай таң калыштуу? 100 жыл мурун кулчулук каршы деп чыккан адамдарга эми араң кол коюлуп жатат. Ойлонуп көрсөңүздөр, канча жылдар басып өттү, канча деген күндөр өттү, бирок кулчулук расмий түрдө кол коюлбай жүрө берген экен. Бирок кийин 2013 жылы гана расмий түрдө кол коюлуп, келишимдердин баарына кол коюлган экен. Бирок бүгүн биз ал келишим менен кулчулук токтоп калды деп айта албайбыз. Анткени биз интернетке барып эле жаңылыктарды уксак же Google'дан ар кандай маалыматтар издесек, анда биз ар кандай тарыхтарды, ар кандай окуяларды табабыз. Тейил мамлекет же бул мамлекетте дагы деле адамдар кул болуп жүргөнүн угуп турабыз. Кээ бир үй бүлөлөр, кээ бир адамдар дагы деле бүгүнкү күндө 21-чи кылымда кулчулукта баш ийип, колу байланып жүрүшөт. Бул эмне деген шундук? Бул кандайча мүмкүн болуп калды бүгүнкү күндө? Бүгүнкү жаңы замандын коомунда эмнеге кулчулук дагы деле бар? Биз 21-чи кылымда жашап жатабыз деп айтып атабыз. Эмне үчүн ушуга карабастан адамзат кулчулукту жеңе алган жок? Бул суроонун жообун табыш үчүн биз ыйык китепти ачып, окуп, изилдеп көрөлүк. Ыйык китептин эң башкы баптарын, эң биринчи китептерин ачсак, биз жаратылыш китебин ачып окуйбуз. Ал жерде Кудайым Адам ата менен Обо энени жаратканда Кудай ата аларга мындай деп сөздөрдү айткан экен. Бул дүйнөнү башкаргыла жана бул дүйнөгө ээ болгула деп кандайдыр бир тапшырма берет экен. Башкача айтканда Кудай адамзатка ушул дүйнөнү башкаргыла деп колуна мүмкүнчүлүк берет экен. Кисилер көрүп турган жаныбарлар, өсүмдүктөр, суунун ичинде балыктар бардыгы силерде дейт. Бирок 3-чү бапта, башталыштын 3-чү бабында биз окуп атабыз. Алардын аң сезиминде Кудайымдын сүйүүсүнө, Кудайымдын ишенимдүүлүгүнө кандайдыр бир мындай шек санап калганы байкалып калат. Бирок мунун бардыгына шайтан азгырып, кандайдыр бир мындай суроолорду туудурта башташат, баштайт. Мына ошол жерде биз окуп атабыз, шайтан чыныгы эркиндикти сунуштап турат. Эсиңердеби? Жылан эмне деп айтты? Силер эркин болосуңар, силер өзүңөр каалаганыңарды кыласыңар деп айткан экен. Албетте, буга чейин Адам менен Обо энеде эркиндик болгон, алардын өз чечими менен жашап келген. Бирок
Şeytan aytat, силер жөн гана тандабайсыңар. Силер өзүңөр чечесиңер. Эмне жакшы, эмне жаман экенин өзүңөр чечесиңер. Силер кудайдай болуп каласыңар деп айтат экен. Мына ушул эркиндикти шайтан сунуштайт. Адам менен обоюнеге. Бирок биз билебиз шайтан толугу менен айткан жок. Болгон чындыкты айткан жок. Анткени шайтан сунуштаган эркиндик бул эркиндик эмес, бул кулчулук же кулчулуктун ичиндеги эркиндик деп айтсак болот. Анткени шайтан сунуштаган нерсе эч качан биз үчүн эркин боло албайт. Элестеткиле, биз окуп атабыз 1-2 бапта Кудайым Адам атага обоюнеге буйрук берди. Башкаргыла, силер өз эркиңер менен мунун баардыгына ээ болгула деп айтат экен. Бирок шайтан айтат, жок, сен башкача кыл дейт. То есть шек санап кандайдыр бир азгырыкка салды. Анан Адам ата менен обоюненин күнөөсүн айынан бардык адамзат чындыгында ушул кулчулукка кирип калдык. Элестеткиле, сиздер жаныбарларды абдан сүйгөн адам деп элестетелик. Анан силер бир банканын ичине бир жаныбарларды, бир чычкандар болобу же курттар болобу кармап турасыңар. Анан силер өзүңөр чечесиңер. Ал банканын крышкасын ачасыңарбы, тамагыңарды бересиңерби же эркиндикке бошотосуңарбы, өзүңөр чечесиңер. Мына ошондой эле мисал Адам атада болгон. Адам менен обонун колунда ушундай табият, ушул жаратылыш, ушул дүйнөнүн баардыгы тең алардын колунда болгон. Бирок элестеткиле, ошол банкаңардагы жаныбарлар банка жерге түшүп, айнек жарылып, сынып, ичиндеги болгон курттар мисал үчүн, эгерде силер курттарды ээлеп турсаңар, курттардын баардыгы кайка кетти? Баардыгы тең чачырап, баардыгы тең аралашып кетип калышты. Бул эмнени деп айтып турат? Силер башкарбай калдыңар, силер аларга ээ болбой калдыңар дегендин мааниси. Мына ошондой мисал менен биз бул дүйнөнү дагы жоготуп алган экенбиз. Адам менен обо кулдарга айланып калышты. Алар эркиндиктен айрылып калышты. Балким сиздер суроо береттирсиңер. Мен эмне бүгүн малаймынбы, мен эмне кулмунбу деп. Бирок биз аны түшүнүш үчүн биринчи билишибиз керек. Эркиндик деген чыныгы эркиндик бул эмне? Биз бүгүн айтабыз, мен эркин мамлекетте жашайм, мен эркиндик тең укуктуу мамлекетте жашайм деп айтабыз. Бүгүн көптөгөн жаштар айтат, мен чоңойдум, мен улгайдым, мен деген жаш эмесмин, мен бала эмесмин, мен өзүм чечими кабыл алам деп шашып аракет кылышат. Эсиңердеби, Илик китепте атасын таштап кетип калган уулдун окуясындай болуп, эсиңердеби, ал ата мага менин мага керектүү, мага таанымал, мага табышталган буйругумдун байлыгымдын жарымысын бер, мен кеттим деп кетип калбады беле? Эсиңердеби, мына ошондой эркиндик деп бүгүн көптөгөн адамдар ойлошот. Эгерде биз бүгүн 3 негизги түшүнүккө байласак, анда биз кийинки 3 сөз менен мен түшүндүрөт элем. Эркиндик бул эркин сүйлөө, эркин ойлонуу жана эркин иш аракеттерди жасоо. Мына ушул 3 нерседе эркиндик байланыш байкалат. Мисалы үчүн эркин ойлонуу. Биз эркин ойлоно алабыз. Ар кандай ойлор жөнүндө өзүбүздүн оюбузду интернетке жазабыз, башкаларга бөлүшөбүз, телефон чалабыз. Бирок биз ошол эркиндик менен пайдаланып, сөз эркиндиги менен пайдаланып, биз ушактарды айтышыбыз мүмкүн, бирөөнү жамандашыбыз мүмкүн, сөгүшүбүз мүмкүн же жаман нерселерди кылышыбыз мүмкүн. Бул дагы эркиндик. Анан кийин биз өзүбүздүн ойлорубузду, биздин сөздөрүбүздү иш аракетинде көрсөтөбүз. Биз иштерди кыла баштайбыз. Биз өзүбүздүн каалообузга таандык, эч кандай мындай чектөөсүз каяка каалайм ошо жака барам, эмне кылсам ошонун баардыгын кылам деп ойлойбуз. Бул дагы кандайдыр бир эркиндиктин дагы бир түшүндүрмөсү. Бүгүн
Бул адамзат үчүн эркиндик. Бирок ыйы китепке кайрадан кайрылып көрсөк, ыйы китепте жазылып турат. Эскердеби, Иса чыныгы эркиндикке чакырып жаткан кезинде ага адамдар айтпады беле: "Биз ансыз эле эркинбиз. Эмне үчүн сен бизге эркиндик жөнүндө үйрөтүп жатасың? Биз эмне кулбузбу? Биз ансыз эле эркинбиз" деп айтышкан Исага. Эсиңердеби, ал убакта жүйүттөр же израилдиктер алар кулчулукта жашап жүрүшкөн, аларды Рим империясы басып алган. Бирок Иса бул жерде башка кулдук жөнүндө айтып атат, башка эркиндик жөнүндө айтып атат. Жакан 14-чү бап 1-ден 4-кө чейин окуп көрсөк, Иса эмне жөнүндө айтып жатат? Келиңиздер, чок окуп көрөлүк. 14-чү бап 1-ден 4-кө чейин. Кайгырбагыла, Кудайга жана мага ишенгиле дейт. Атамдын үйүндө орун көп. Эгерде андай болбосо, мен силерге айтмакмын. Мен силерге орун даярдаганы бара жатам дейт. Анан 3-4. Барып силерге орун даярдап койгондон кийин кайтып келем да, мен болгон жерде силерде болууңар үчүн силерди жаныма алып кетем дейт. Ал эми менин кайда бара жатканымды ал жака алып баруучу жолду силер билесиңер дейт. Павел римдиктерге 6-чы бапта мындай деген сөздөрдү айтат экен. Эркиндик, биз каалаган эркиндик, биз каалашынча жашагандай эркиндик өлүмгө алып келет дейт. Качан адамзат биз күнөөгө баткан сайын биз эркиндиктен бошой беребиз. Бирок шайтан бул дүйнөдө абдан мыкаачылык, кандайдыр бир мындай жакшылап ойлонуп сонун бир мындай капкандарды даярдап, кандайдыр бир азгырыктарды даярдаган экен. Бүгүнкү күндө кулчулук эмне? Бүгүн кулдар барбы? Ойлонуп көрүңүздөрчү. Биз ыйы китепти окудук. Күнөө бул кулчулук. Күнөө бул кулчулук деп айтып жатабыз. Жана эсиңиздердеби, Эден багында Адам ата менен Обо энеге шайтан ошол мындай калп эркиндикти сунуштаган. Балким сиздер уккандырсыңар номофобия деген сөздү. Ушундай түшүнүк бар экен. Интернеттен окусаңыздар болот. Номофобия деген бул коркунуч экен. Бул телефонсуз коркунуч. Телефонсуз калып калуунун коркунучу дейт. Бүгүн элестеткиле, адамдардын көбү ушундай телефондон жоголуп кетсе же телефон унутулуп калса, анда ал кандайдыр бир мындай депрессияга батып, жүрөгү лакылдап, кандайдыр бир көңүлү түшүп, мындай башкача болуп калат экен да. Бул дагы кулчулук, кандайдыр бир мындай паника, коркунучка батып калат экен, эгерде телефон арылып же телефон жоголуп кетсе же телефонго жарым саат тийбей калса. Дагы башка лудомания деген бар экен, ал азарт оюндарынан, оюн зоок оюндарынан мындай игромандар деп коебуз, э акча үчүн карталарды же игровой автоматтарга убакыт бөлгөн, ошолордон көз каранды адамдарды ушундай оору менен оорушат экен. Кээ бир адамдар теле көз карандуулук менен, шопоголиктер бар же дарылардан, же сексуалдык көз карандык, же селфи мания, игромания, лайкомания. Бүгүн 100'дөн ашык жаңы көз карандылыктын же эркиндиси мындай фобиялардын түрлөрү бар экен. Бүгүн адамзат чындыгында ушул оорулар менен оорушат. Бунун бардыгы кулчулук. А балким биз дагы өзүбүздү ушундай көз карандыктардын арасынан өзүбүздү таап калгандырбыз. Кантип биз бүгүн муну жеңе алабыз? Бүгүнкү заманбап кулчулуктан биз кантип арылып, кантип аларды кечип жеңе алабыз? Бүгүн биз кул болуп, кулчулукка баш ийилип калганда биз өзүбүз каалагандай ойлобой калабыз. Биз чыныгы эркиндиктен айрылып калабыз. Бул дүйнөнүн кызыкчылыгына байланып, бул дүйнөдө биз жашап калат экенбиз. Ыйы китепте жооп бар. Жакан 8:32. Ошол жерде жооп бар экен. 8:32 окуп көрөлүк. Эркин качан бирөөңөргө кул болгон эмеспиз, эркин болосуңар дегенин кандай дешти?
İsa аларга мындай деп жооп берди. Чындыкты, силерге чындыкты айтып коёюн, күнөө кылган адам күнөөнүн кулу деп айтылат экен. Чындык бул деген эмне деп суроо берип жатышат. Анткени кээ бир адамдарга бул чындык деген бул абдан чектелген, мындай субъективдүү түшүнүк. Эсиңердеби? Шайтан убада кылбады беле, сөз бербеди беле, силер кудайдай болуп каласыңар. Силер эмне жакшы, эмне жаман экенин өзүңөр чечесиңер деп айткан экен. Бирок биз ыйык китепти жакшылап окусак, ыйык китеп бизге эмне деп айтканын көрөбүз. Көрсө, мындай баш ийүүлүк, мындай көз карандылык кудайга таандык эмес экен. Кудай тескерисинче эркиндикти бизге каалайт экен. Качан биз кудайыбыз каалагандай жашасак, кудайым бизге үйрөткөндөй жашасак, анда биз чыныгы эркиндикте болот экенбиз. Анткени кудайымдын эркиндиги бизге бакыт алып келе турган, бизге боштондук алып келе турган нерсе. Жана Жакандын 14-чү бабында дагы бир жолу окуп көрсөк. 6-чы аят. Мен чындыкмын жана өмүрмүн жана өмүрдүн булагымын жана маанисимин деп айтат экен. Көрсө Иса биз үчүн мына ушул чындык. Ал өзү чындык. Мына ошол себептен качан бизге ыйык жазуу чындыкты таанып билген күнү биз эркин болобуз дейт. А значит биз Исаны билишибиз керек экен. Канчалык биз Исаны көбүрөөк таанып аны өзүбүзгө ачкан сайын биз эркин боло баштайт экенбиз. Анткени биз шайтандан көз карандуулугубузду арылып жок болуп Исага жакын болгон сайын биз эркин боло баштайт экенбиз. Биз көп убакытта угуп калат экенбиз. Жаштарга ай тийбегиле, же балдарга ай тийбегиле, алар өздөрүнчө чечсин, алар өзүнчө жашашсын деп айтат экенбиз. Анан мындай аябай эле эркиндикке берип коёт экенбиз. Бирок тилекке каршы көптөгөн убакытта ушундай таптаза мындай эмне кылсаң ошону кыл деген эркиндик бактысыздыкка алып келет экен. Көптөгөн адамдар мындай алкоголдук же барган ар кандай башка көз карандылыкка байланып калат экен. Анан убакыт өткөн сайын билинбей адам бир проблемага байланып, бир көйгөйгө байланып, андан көз каранды болуп калат. Анан башка специалисттерге же жардамчы жардам бере турган адамдарга барып жардам сурабайсыңбы десе, алар айтат экен: "Жок. Мен билем. Мени кайрадан тиги жаман адатыңды ташта же бунуңду ташта" деп айта баштайт. "Мен анын баарын билем" деп айтат экен. Биз бүгүн интернетти ачып эле, окуп эле каалаган бир жоопту издей баштайбыз. Бирок биз бүгүн чындыкты же жоопторду ыйык жазуудан, ыйык китептен издебейбиз. Эмнеге? Анткени шайтан бизди көз каранды кылгысы келет. Бизди кулчулукта кармагысы келет. Эң биринчи менин эң башкы эрежем, мен өзүнчө бул кулчулуктан кете албайм. Мен өзүм чыга албайм. Экинчи, бирөө мен үчүн салым төлөшү керек. Бирөө мен үчүн өзүнүн баасын же кунун бериш керек. Мен өзүм кулчулуктан бошоло албайм. Мени бошотуш үчүн башка бирөө бир нерсе кылышы керек. Жана үчүнчү, бул чечимди мен өзүм чечим кабыл алышым керек. Мен үчүн башка бирөө чечим кабыл ала албайт. Менин пасторум, кызматчым, менин аялым, балдарым, ата-энем, эч ким мага бул чечимди түрт албайт. Мен өзүм гана эркиндикке чечем. Ошондуктан эң биринчи кадам: "Кудайым, мен эркин эмесмин. Мен кул болуп калдым. Мен күнөөнүн кулу болуп калдым" деп чын жүрөктөн биз айтышыбыз керек. Болгонундай баардыгын ачык айтышыбыз керек. Дагы кечирим сурашыбыз керек экен. Жана Иса мага кечирчи жана таштаганга жардам берчи деп сурайт экенбиз. Балким сиздер көргөндүрсүздөр, бир кино тасма бар эмес беле, анын аты Матрица деп аталат экен. Ошол жерде каарманга суроо берет экен. Сен даярсыңбы азыр өзүңдүн чечимиңди кабыл алганга? Көк дарын ичесиңби же кызыл дарын ичесиңби? Кайсынысын ичсең ошол чечим болот. Эгерде көктү ичсең дейт, сен көзүңдү жабасың, анан
gözünde açkanda sen uşunday illüzordok, mınday jakşı, mınday erteng menen turasın, jumuşuna barasın, gün sayın argınday mınday kuvanıştın illüziyası je mınday kalpı menen tolup kalasın deyt. Айла мисен кызыл дарын ичсен, анда сен бул дүйнөнүн чындыгы кандай экенин көрөсүң. Бүгүн ушул чечимди кабыл алгыла деп айтылып жатат. Мен бүгүн аягына чейин ушул калп жалган дүйнөдө жашагым келеби? Ушул кулчулукта болгум келеби? Бул дүйнөнүн мындай көз карандылыгында жашагым келеби? Бул суроону мен өзүм жооп берем. Кайсыл чечимди мен кабыл алам? Жана мен чечим кабыл алганда мен даяр болушум керек. Мен өзүмдүн жаман жактарымды, менин терс адаттарымды бардыгын көргөнгө даяр болушум керек. Анткени ыйык китеп, ыйык жазуу биздин болгонундай бизди кыялыбызды, биздин ички дүйнөбүздү ачып коёт экен. Биз чындыгында кандай адамбыз? Ыйык китеп айтат, биз бардыгыбыз тең күнөөкөрбүз. Бир дагы мындай ыйык жеткилең жок. Бардыгыбыз тең Кудайдын алдында күнөөлүүбүз дейт. Руханий жактан биз бардыгыбыз кулчулуктабыз. Анткени адамзат күнөөгө батып Кудайымдын даңкынан айрылып калган деп жазылып турат ыйык китепте. Көптөр үчүн Ыйса Машаяк бул жөнөкөй эле бир жакшы бир каарман, башка бирөөлөр үчүн бул майрамдык каарман. Пасха же ар кандай мындай машаяктардын майрамында гана эстеп турушат, ырдап турушат, жумурткаларды боеп турушат. Кээ бирөөлөр үчүн жөнөкөй эле мындай жакшы каарман, китептин жакшы бир каарманы. Анан кийинки жылга чейин унутуп коюшат. А бирок Иса мен үчүн ким? Сиз үчүн ким? А балким сиздин өмүрүңүздө Иса чоң кереметтерди аткарганга даярдыр. А балким сиздин жүрөгүңүз ушундай эркиндикти самап, эркиндикти каалап турган кезиби? Балким сиздер бүгүн көптөгөн суроолордун жоопторун башка жактан издеп жаткандырсыңар. Балким бүгүн сиздер Кудайга абдан муктажсыздар. Балким Кудайым бүгүн сизди толугу менен боштондук берип, толук эркиндик бергенге даярдыр. Ыйык китеп бизге муну айтып турат. Иса бизге үйрөтүп турат. Бүгүнкү күндө ар кандай лайктар үчүн, популярдуулук үчүн же коомдогу кандайдыр бир адамдардын арасында мындай жакшы имидж же образга ээ болуш үчүн балким мен бардык жаман иштерге барганга даярмын. Бирок мен айткым келет, ыйык китеп бизге кайрадан эстетип турат. Иса Машаяк мага сиздерге эркиндик бергенге даяр. Чыныгы эркиндик. Анткени Иса биринчилерден болуп колун бизге сунуп жана эркиндик бергенге даяр деп турат. Иса бизге менин балдарым болгула деп чакырган. Эгерде биз Жакан китебин 1-чи бабын 12-чи аятын окусак жазылып турат. Айлими ким Исанын сүйүүсүн чын жүрөктөн кабыл алгандарга Иса аларды Кудайымдын кыздары жана балдары деп аталууга мүмкүнчүлүк берди дейт. Бүгүн Иса болгону гана айтат: "Кабыл алгыла, мен сиздерди бактылуу кылам, сиздерди Кудайымдын балдары кылам" деп айтат экен. Ыйык китеп дагы бизге мындай сөздөрдү айтат: "Эгерде сиздер эркиндикти таанып билсеңиздер, анда эркиндик сиздерди эркин чыныгы эркинге дуушар кылат". Бүгүн Кудайым өзүнүн күчтүү колун тартып бизге жардам берейин деп турган кези. Биз өзүбүздүн оюбуз боюнча эркин боло албайбыз. Өзүбүздүн ниетибиз менен биз эч нерсе кура албайбыз. Болгону гана Кудайымдын жардамы менен гана, Кудайымдын чындыгы менен гана, ыйык жазуунун чындыгы менен гана биз туура эркиндикке тура алабыз. Бирок чыныгы эркиндик биз билебиз. Бул Иса. Иса айтпады эле: "Мен чындыкмын, мен жолмун, мен өмүр булагымын" деп Иса өзү жөнүндө айткан. Урматтуу достор, өзгөчө жаштар, Иса бул чындык, бул эркиндик.
бул дүйнөнүн жыргалчылыгында, интернетте же мен каалаган эркиндикте эмес. Бакыт, нукура жашоонун мааниси бул туура эркиндик менен жашоо, бул Иса. Бүгүн көптөгөн адамдар мындай кооз оюнчуктарга айланып, алданып, интернетте популярдуу болуш үчүн же мындай өзүнүн ийгиликтүү болгон сезимдерине алданып келип турушат. Бирок мунун бардыгы калп. Иса бүгүн чыныгы боштондук берейин деп турат. Эгерде биз Жакан 3:16 окусак, биз ал жерде укмуштуудай сөздөрдү окуп турабыз. Ал жерде жазылып турат: Кудай бул дүйнөнү абдан сүйгөндүктөн өзүнүн жалгыз уулун берди. Кудай аны ага ишенген ар бир адам өлбөй түбөлүк өмүргө ээ болсун деп берди. Иса жок, бүгүн эркиндик дагы жок. Исасыз чыныгы эркиндикти элестетүүгө болбойт. Биз алкоголдук көз карандыктан, тамекиден же башка кандай бир жаман адаттардан, же жаман өзүбүздүн адаттарыбыздан, кыялдардан биз арыла албайбыз Исасыз, өзүбүздүн аракетибиз менен. Ошон үчүн Иса бүгүн айтып атат: чындыкты издегиле, чындыкты таанып билгиле, ошондо силер эркин болосуңар. Анан ошол чындык сиздерге чыныгы болгонундай бардыгын көргөнгө жардам берет. Анан ошондон кийин гана Иса өзүнүн өмүрүн биз үчүн, бизди сатып алуу үчүн өзүн бергенге даяр болгон. Мына ошол себептен Павел өзүнүн сөзүндө, өзүнүн жазган каттарында абдан көп айтат, кайталап турат: биз бардыгыбыз тең айкаш чыгачка кадалган Исанын каны, төгүлгөн кан аркылуу эркин боло алабыз. Болгону Исана ишенүү аркылуу гана биз боштондукка ээ болобуз деп Павел көп жолу жазган. Бүгүн биз бай болгонго жана кудай болгонго же мындай калп эркиндикке ээ болуш үчүн же биз өзүбүз эмне жакшы, эмне жаман деп чечкенге бир күнү тээ мурун Адам ата обоени жоготуп алган. Бирок бул калп. Бүгүн мен эч нерсе төлөй албайм. Мен эч кандай кунум жок. Мен өзүмдү кулчулуктан боштондукка жибере албайм. Мени башка бирөө бошотушу керек. Иса бүгүн айтат: мен сенин ордуңа кул болоюн, мен сенин ордуңа камалайын, а сен боштондукта жаша, сен эркин бол деп Иса бизге айтып атат. 1 Коринтуктарга Павел айтат, 6:20. Сиздер ыйык каны аркылуу сатылып алынгансыңар. Ошол себептен денеңерде жана ички дүйнөңөрдө Кудайымды даңктап, батасын алып тургула деп жазылып турат. Иса ар бирөөбүздү өзүнүн каны менен сатып алды, мени жана сизди. Жана бул өз эркиндиги менен. Бүгүн мен нукура эркиндикке, чыныгы эркиндикке ээ болуш үчүн ушундай сунуш берип турат Кудайым бизге. Кудай биздин эркиндигибизди тебелеп же биздин бактысызыбызды каалабайт. Жок, ал тескерисинче биздин жүрөгүбүздө тынчтык болсо экен деп каалайт. Анын каалоосу боюнча бул дүйнө бизди башкарбастан биз өзүбүз башкаргандай деп каалайт экен. Бул дүйнө бизди башкарбаш үчүн Кудайым болгон иш аракетин жасайт. Жана биздин өзүбүздүн жаман жактарыбыз бизди башкарбастан, бул дүйнө бизди башкарбастан, өзүнүн бул дүйнө өзүнүн идеялары бизди башкарбастан Кудай өзү бизге эркиндикти бергиси келет. Бүгүн Кудайым өзүнүн падышачылыгына чакырып жатат. Анын падышачылыгы күнөөдөн боштондукта турат. Бирок ал үчүн эң биринчи кадам сыйынууда тизебизди бүгүп, бул ааламды жараткан Кудайдын алдында тизебизди бүгүп, Кудайым, кечирчи, мен мындан ары кул болгум келбейт деп айткыбыз келет. Мен мындан ары өзүмдүн сезимдеримдин, өзүмдүн күнөөлөрүмдүн, өзүмдүн жаман жактарымдын кулу болгум келбейт. Өзүмдүн сөгүнчөк сөздөрүмдүн, жаман ойлорумдун, жаман адаттарымдын кулу болгум келбейт. Мен шайтанга баш ийбестен, сенин
oğlun, senin balan bolgun gelet, senin kızın bolgun gelet, senin ölümün men üçün meni kutkargan, mağa erkindik bergen çındık. Suranam meni geçirip, meni jamanlıktardan saktaçı. Rahmat Kudayım, meni kabul alıp çatkanına. Amin. Ылайым ушул сыйынуу сиздердин күнүмдүк сыйынууңуз болсо экен. Күн сайын Кудайга келип, Исага келип, Исанын чындык кабыл алып, анан эркин болгонго. Качан биз Исаны жүрөгүбүзгө чын жүрөктөн кабыл алганда биз нукура, чыныгы эркиндикке ээ болобуз. Ылайым Кудайым сиздерге күч берсин жана силерге күч кубат берип, силердин колуңардан жетилесин. Силер ошол чечимди кабыл алышыңар керек. Ылайым бул дүйнөдө эч нерсе бизди башкарбастан бир гана Кудайым башкарсын. Анткени Кудай бизге чыныгы боштондукту берет. Анткени бул дүйнө башкарса мени, мен бактысыз болом. Бирок Иса, сен мени башкарсаң, мен бактылуулардын арасынан болом. Суранам, сага гана баш ийип, сага гана таандык болгум келет. Жүрөгүмдү чындыгың менен толтура көр. Жана ушул эркиндик, чыныгы эркиндик Иса менен болсун. Амин. Достор, барыңыздарды чогуу сыйынууга чакырам. Асыр ыраазычылык сыйынуусуна жана биз Кудайыбыздан сурайбыз. Ал биз үчүн өмүрүн берген. Сыйыналык. Кудуреттүү, күчтүү биздин ырайымдуу Кудайыбыз. Чын жүрөктөн ыраазычылык билдиребиз. Бизди сатып алган үчүн бизге кунуңду төлөп бизди боштондукка алып келгениң үчүн суранам. Ар бир адам үчүн, ар бир жаштар үчүн мен өзгөчө сыйынгым келет. Алардын жүрөгүндө кандайдыр бир көз карандык болсо же жаман адаттары болсо бошото көр Кудайым. Алардын жүрөгү, алардын колдору сага тартылып чыныгы эркиндикке ээ болуп сени таанып билсе экен. Жүрөгүндө сен башкарчы Иса. Эркиндик жана боштондук жана ушул жаман жактардын жеңгенге күчүңдү бере көр. Сен өзүң жеңүүчү болуп чыккансың жана бүгүн бизге дагы жардам бергенге даярсың. Сенин нукура уулдарың болуп сени менен бололук. Исанын ысымынан. Амин.